Кандай көтөрөт? Жеңге. Биринчи өзүң элиң намусун корго сен. Кара, болот талай. Бул эмне кылат? Ушундай кылганга акыңам жок да. Кандай болот өзү? Эл уяты жок. Барсаңар, чоң чоң кишилер. Сен уктурбаймын жыртын бер. Өлүмдөн башка эч нерсе коркпойм. Бешик адам уктурбаймын. Өлүмдөн башка эч кыргыз элин өлтүрбөйм. Кандай кылып атасың сен? Өлүп берем мен ушул жерде. Ушул жерде өлүп берем мен. Мени эч ким коркута албайт. Эй, энди мындай кылып көрүп атасың сен. Ким айтты? Ким айтты? Ушунча кыргыз элин Башка машина отуруп сүйлөшүп. Мен көрүп отурам. 20 жол турбайсың, баштап атам мен сени. Келбейсиңер, эжекелер, кыргыздар, баспайсыңарбы? Баскырылып атышат. Жок, бул ушуну депутат кылган жинди да, ушул эл дагы. Баштап атам мен сени. Кириште мен эл билбейт. Элдин эң акылдуулары. Өзүңүн элиңе жардам бере албагандан кийин. Бакыт, кайра жардам берсең, эй, бул биздин мектеп го, эй. Болду, болду, болду. Бул биздин мектеп го, кызымчы, эй, Бакыт, эй, Бакыт. Бөлүп жарган жок. Бөлгөн жок, эй. Уяты жок. Алан не деп атат? Тартмактан тартып, анан тарткандан ким коркот? Э, сен 10 жол тарт мени. Элди баягындай кылган сен акың жок. Мен сага дагы айтып коеюн. Уктуңбу? Мен сага дагы айтып коеюн, уктуңбу дейм. Бас экөөбүз адамча сүйлөшөт деп. Мен жөндөп сүйлөшөм го мен. Эй, эле баласы. Жок, бас, сен элди бөлүп бери келип алып өлгөн жок. Мен сага дагы айтып атам. Чакырдыңар милицияны. Башка. Жардам берсеңер. Уяты жок. Эй, эле турайын.